Талас районунун Бөгөй айылындагы спорт залдын ичи ушундай. Узуну 40, туурасы 20 метр. Эл аралык стандартка жооп берет. Зал жергиликтүү элдин демилгеси менен курулган. Өзгөчөлүгү имараттын эки тарабына Манастын 40 чороосу менен келатканы жана Кошой менен Жолойдун күрөшүнүн сүрөттөрү чагылдырылган. Мындай кадам менен балдарга таалим тарбия берүүнү туура көрүшкөн. Бизге бул дух бере турган нерсе, биздин каныбызда бар нерсе. Ошон үчүн биринчиден өзүбүздүн Кыргызстан чыккан нерселерди биз баалашыбыз керек да. Ошон үчүн муну таттырдык. Сиздер көргөндөр башка эл аралык жылдыздарды бирөөбүзү да жок берди. Анткени жылдыздардын жылдызы биз үчүн Манас. Мына эми ушул жерден дагы ынтымак залынан дагы Олимпиаданы багындырган мыкты эр азаматтарыбыз чыгат деген үмүттөбүз, Кудайым буйруса. Сразу мына 90 градустан ашырсак эко. Балбан болом дегендерди спорттун чеберлери машыктырууда. Алардын бири Кубан Эркинбеков. 33 жылдан бери машыктыруучу болуп, мыкты спортчуларды даярдаган. Эми дагы болсо талбай иштеп, чемпион болууну самаган айыл балдарынын максаттарын орундатууга киришкен. Машыктыруучуга жаңы залдын шарттары жаккан. Только иштеш керек, чемпион чыгаш керек. 8-9 классты бүткөндө күчтүү жакшы балдарыбыз. Борборго алып барып, спорт школго өткөзөбүз. Актан нары ошо Кыргызстан намын коргоп, Кыргызстан желегин көтөрүп, ар кайсы международный турнирлерге катышат да. Чемпион Азиям бар, 2 бала бар, призер Азия бар, среди молодежи, среди кадетов бар. Бул жерде күнүнө 200 бала келип машыгат. Бир гана Бөгөй айылынан эмес, Талас шаарынан жана коңшу айылдардан дагы келишет. Конок катары келгендер бекер машыгат. Бул жакка бияктан чемпион болуш үчүн келем. Күрөшүп чемпион болгум келет. 2 айдан бери жакшы. Залдын агайлары жагат. İçindeki matlar жагат. Максаттарым чоңойгондо ак жол жоламан байкелердей болгум келет. Ал үчүн жакшы тренировка кылыш керек. Мындан тышкары имаратта булчуңдарды чыңаганга дагы мүмкүнчүлүк бар. Бүт шарты каралган. Каалагандар теннис ойносо дагы болот. Кошумча душ, кийинип чечинүүчү бөлмөлөр дагы бар. Спорт залда тартип үчүн бардык жерге акыркы үлгүдөгү камералар коюлган. Балдарды тартипке алып келе турган жер ушул жерде. Ата-энелер да ушул жерден көп келип ыраазычылыктарын айтып кетет. Ушул жерден балам ушул залга келгенден бери аябай жакшы жакка өзгөрүп атат депчи. Бул динге да туура келет, бул жер намазканабыз да бар балдарчы. Анан кийин ушул жакында бир группа ачайын деп атабыз айымдарга. Жана фитнес деген азыр чыгып атпайбы? Анан берде өзүбүздүн агайларыбыз жакшы. 2 заслуженный мастер спорт агайларыбыз бар бул жердечи. СССРдин мастерлери бар. Ошол агайларыбызга Алла ыраазы болсун, ушул жерде балдарды өстүрүп атат. Талыкпай дегендечи. Белгилей кетсек, спорт залдын жалпы наркы 20 миллион сомдон ашкан. Мунун ичинде айыл өкмөтүнүн бюджетинен, Талас райондук өнүктүрүү фондунун жана айыл тургундарынын салымдары бар. Ошондон улам ынтымак залы деп аталган. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.